Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыркы учурда өзүңүздөр байкагандай, биз Бишкек шаарында жайгашкан Кыргыз футбол биримдигинин футбол майданында турабыз. Бул жерде Кыргыз басма сөз күнүнө арналган футбол мелдеши өткөрүлүп жатат. Жалпысынан 9 команда биринчилик үчүн күч сынашууда. Алдыңкы мүнөттөрдө байкап көрөлү, кайсыл команда өзүн жакшы көрсөтүп, жеңишти илип кетет. Кыргыз журналисттер союзу 7 ноябрь Кыргызстандын басма сөз күнүн белгилөө максатында телеканалдар жана ар кандай медиа кызматкерлеринин арасында футбол мелдешин өткөрдү. Биринчиликке жалпысынан 9 команда катышып, чемпиондук үчүн күрөштү. Жалпы байге фонду 70 000 сомду түзүп, биринчи орунга 30 000, экинчиге 25 жана үчүнчү орунду камсыздаган командага 15 000 сомдон тапшырылды. Журналисттер кубогу деп аталган бул биринчиликтин ачылуу аземи 1 ноябрь саат 10:30 башталып, чемпионаттын уюштуруучулары жана кыргыз журналистикасынын бир катар ардагерлери сөз сүйлөп, бардык катышуучуларга ийгилик каалап өттү. Ал эми оюндар 11:00 башталды. Бул чемпионатка жогоруда айтылып өткөндөй 9 команда катышты. Алар УТРК, ЛТР Кыргызстан, ЛТР Билим Илим, Кыргыз Спорт ТВ, 7 канал, Сереп ТВ, Азия ТВ, Кабар агенттиги жана Кыргыз улуттук университетинин журналисттер факультетинин командалары. Бүгүн ушул биз Кыргыз футбол биримдигинин оюн талаасында журналисттер союзунун кубогун өткөрүп атабыз 2025 жылкы. Бул негизи бул журналисттер союзунун алгачкы кубогу болуп эсептелет. Бул биздин ушул 7 ноябрь басма сөз кызматкерлеринин кесиптик майрамына карата ушу бүгүн өткөрүп атабыз да. Анан бул негизги биздин оюндун максаты бул эми спорт адамдын ден соолугуна пайдасын берет, коомду жакшылыкка, сирек жашоого үндөйт. А журналисттер болсо бул коомдук пикирди алып жүрүүчүлөр. Анан журналисттердин арасында дагы мындай сергек жашоо, ден соолукка чакырган мындай чакырыктар болсун деп, ошол журналисттердин кесиптик биримдигин, ынтымагын, достугун чыңдоо максатында биринчи орун. Анан ошол эле кезде бул журналисттер союзу коомдук бирикмеси дагы кубогуна бүгүн жалпы бир 9 команда келди. Келип ушул медиа кызматкерлери ушул оюн талаасында бүгүн бардык ушул камерасын, калемин таштап коюп, спортчулардай болуп жүрөт. Анан бул негизи эле бул спортко бул өлкө башчысы, өлкө жетекчилиги дагы аябай көңүл буруп, элди ушундай сергек жашоого үндөп атат. Ошолордун катарында биз дагы ушул журналисттер оюнду уюштуруучу катары болуп эсептелебиз. Бул жаштарында бул жерде чек жок. Бардыгы ошол журналист, медиа кызматкерлери гана. Бул жерде башка кесиптин ээлери жок бул жерде. Бардык ошол ар бир мекеменин, ар бир телеканалдын, ар бир медиа кызматтын кызматкерлери болуп эсептелет. Башка чоочун кишилер жок. Саламатсыңарбы? Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүн абдан жакшы саамалык болуп атат. Журналисттер союзу коомдук бирикмеси журналисттер арасында футзал боюнча турнир уюштуруп атат. Себеби мурун журналисттер бирикмеси мындай демилгени колго алган эмес, мурда мындай иш-чара болгон эмес. Биринчи жолу журналисттер арасында мелдеш болуп атат. Себеби журналисттер өздөрү ден соолугу чың, спортту, сергек жашоону жайылткан адамдар болуш керек да. Анан ушул жерде 8-9 команда мөрөй талашып атышат. Бул демилгени колго алып, жакшынакай кубокторду, жакшынакай акчалай сыйлыктарды уюштурган журналисттер бирикмесине ыраазычылык билдириш керек. Муну ушул боюнча токтотуп койбой, жыл сайын традициялык түрдө, салттуу түрдө мелдештерди өткөрүп туруш керек. Себеби биз спорт журналисттери федерациясы ар жыл сайын 2-июлда спорт журналисттери арасында спартакиада мелдештерин өткөрүп жүрөбүз. Себеби муну айткан себебим улутубуздун ден соолугун чыңдоо үчүн, улутубуздун саламаттыгын сактоо үчүн журналисттер ушундай демилгени көтөрүп, калкка жакшы саамалыктарды жайылтып туруш керек да өздөрү. Анан дагы бир жакшы жаңылыгым бар. Себеп Грузияда ар жыл сайын Европа журналисттердин арасында
турнир өткөрүп жүрүшөт. Бул көп жылдан бери. Анан эмдиги жылкы турнирге Кыргызстанды расмий чакырган атышат. Себеби биз атайын кайрылып, анан ошо Борбор Азия мамлекеттеринин арасында биринчи жолу кыргызстандык журналисттер, спорт журналисттери да аралашып туруп, анан эмдиги жылы Грузияда өтүп турган Европалык футзал боюнча мелдешке катышууга чакырык алдык. Ошо мындан ары дагы эл аралык деңгээлде ушундай журналисттердин мелдештерине биздин кесиптештер барып, өлкөбүздүн намысын коргоп, туубузду бийик көтөрсө деген тилектемин. Биринчиден жалпы журналисттерди 7 ноябрь ушул басма сөз күнү менен куттуктоо өткүм келет. Өтө жакшы самалык болуп турат. Азыркы учурда бул салтка айланган турнир деп айтсак болот. Журналисттер арасында мына байма-бай өткөрүлүп турат да. Жакында эле бир турнир болду. Биздин Кыргыз спорт ТВ каналы финалга чыккан болчу. Анда ЛТР менен ойнодук. Ошондо өзгөчө кызыктуу оюн болду да. ЛТР менен бир тайпада болчубуз. Ал жактан ойноп, андан кийин матч реванш болуп, финалда кайрадан жолугуп калдык. Тилекке каршы ошол учурда жана Токтогулда стадион ачылышы болуп, биздин съемочный группабыз ошол жака кеткен болчу да. Ошондуктан оюнчулар бир аз азыраак болуп калды, анан алмашуудагылар аз болуп, биз чарчап калып, экинчи таймда гол өткөрүп ошондой утулуп калганбыз да. Анан буюрса бүгүн матч реванш алабыз деген ойдобуз. Анан жалпы ошол журналисттердин, спорт журналисттер, жалпы эле журналисттердин ушундай спортко кызыкканы аябай кубандырат. Анткени баардык телеканалдар келип атат, сайттар келип атат, радиодон тиешелүү тармактын баары келип, мына ушул жакта чогулуп, ушундай ынтымакты бекемдеп атабыз да. Андыктан дагы бир рет баардыгыңыздарды ушул майрам менен куттуктоо өткүм келет. Күчтүүлөр жеңсин, эң башкысы ынтымак болсун, буюрса ийгиликтер боло берет. Дагы бир суроо, сизди дайым эле ошо баяндаганыңызды, экран артында көрүп баяндап жүргөнүңүздү билебиз. Анан майданга чыгып ойногондо кандай сезимдер болуп атат? Биз негизинен эле буга чейин ойноп жүргөнбүз да. Өзүбүз ойногон менен албетте баяндап жүргөндүн айырмасы бар. Анткени сырттан караганда айтканга оңой барынча, иш жүзүнө келгенде аны жасаш бир аз кыйыныраак болот, бирок эмоционалдык жактан таптакыр эки башка. Биз баяндаган убакта кесипкөй баяндамачыбыз да. Биз футбол ойногон убакта биз кесипкөй эмес, биз футбол сүйүүчүсүбүз. Ошондуктан айтканыбыз менен кылганыбыз бир аз дал келбейт, бирок эң башкысы ошондон биз ырахат алабыз. Жалпысынан беттештер жогорку деңгээлде өткөрүлүп, өз тайпасынан биринчи жана экинчи орунду ээлеген УТРК менен ЛТР командалары жарым финалды көздөй бет алса, экинчи тайпанын лидерлигин 7 каналдын жана Кыргыз спорт ТВнын журналисттери ээледи. Ошентип, жарым финалдык тиреште өз атаандаштарын жеңген УТРК менен 7 каналдын калем чеберлери финалды көздөй жөнөп, Кыргыз спорт менен ЛТРде 3 орун үчүн күрөшүүгө аргасыз кылды. Ал эми финалдык беттеште 7 каналдын оюнчулары жакшы ойноп, улуттук телеканалдын журналисттерин жеңип чыкты. Ал эми турнирдин мыкты чабуулчусу болуп, УТРК журналисти Азиз Мамытов табылса, мыкты оюнчу номинациясын Кыргыз спорт ТВ баяндамачысы Адилет Керимбеков ээледи. Ошондой эле мыкты дарбазачы намына 7 каналдан Тагай Жыргалбеков татыса, биринчиликтин мыкты коргоочусу деп ЛТРдин калем чебери Адилет Асаналиев айтылды. Жалпы жыйынтык боюнча 7 канал 1 орунда ээлесе, УТРК 2 орунга жайгашты. Ал эми Кыргыз спорт ТВ менен ЛТР командалары болсо 3 жана 4 орундарды бөлүшүп алышты. Бардык курамаларга акчалай сыйлыктар жана грамоталар тапшырылды. Бекзат Жаныбек уулу, Жалил Өмүралиев, атайын УТРК спорт үчүн.